Саламатсыңарбы? Бүгүнкү жаңы темабыз байыркы муз каптоолор. Тянь-Шань жана Памир-Алай тоо системалары 4-лүк плейстоцен мезгилинде бир нече ирет мөңгү муздуктардын катмары менен капталганы белгилүү. Мөңгүлөрдүн аракетинен пайда болгон рельефтин формалары 1800-2000 метрден жогору бардык жерде кездешет. Байыркы мөңгүлөрдүн аракетинен кандай рельефтин формалары пайда болгон? Трог же болбосо тепши сымал өрөөөндөр. Мореналардын чогундусу. Цирк же болбосо кресло сымал кар. Иргелбеген кум шагылдар жана башкалар. Окумуштуулардын изилдөөсүнүн натыйжасында плейстоценден башынан голоценге чейин Тянь-Шань жана Памир-Алай тоо системалары 3 жолу муз каптоого учураган. Биринчиси плейстоцендин башындагы муз каптоолор неогенден кийинки тектоникалык кыймылдын күчөшүнүн натыйжасында бийик тоолордун пайда болушунан жана планетадагы жалпы климаттын сууктанышынан пайда болгон. Тектоникалык көтөрүлүү кыймылы мезозойлук пениплендин структурасын бузбай, келки бойдон тоолорду азыркы деңгээлине жакын көтөргөндүгүнө байланыштуу каптаган муз катмарлары өзгөчө борбордук жана ички Тянь-Шанда калкан сымал басып жаткан. Өрөөн мөңгүлөрү чет жакаларда эрозиялык процесстер тилмелөөгө үлгүргөн жерлерде байкалган. Биринчи муз каптоонун калдыктары жана скульптуралык формалары жакшы сакталган эмес. Алардын жок болуп кетишине кийинки муз каптоолор жана талкалануу процесстери себеп болгон. Экинчи, плейстоцендин ортосунда тектоникалык кыймылдын күчөшүнүн экинчи циклинде климат кезектеги сууктанышына туура келип, муз каптоонун экинчиси, бул жолу мурдагыдан кеңири аймакты ээлеген доору башталган. Бул доорду муз каптоонун максималдуу муз каптоо деп аташат. Бул мезгилдеги мөңгү муздуктарда Тянь-Шандын ички жагын калкан сыяктуу басып, кээ бир тайпак тиркелген элек бийиктеги өрөөндөрдө Сарыжаз, Аксай, Суусамыр, Алай, Арабел, Кумтөр жана башка өрөөндөрдө толтура болуп жаткан. Ошол кездеги кар сызыгы азыркы кар сызыгынан четки кыркатоолордо 800-950 метрге, ал эми ички аймактарда 350-500 метрге төмөн болгон. Үчүнчү жолку муз каптоо соңку плейстоценде башталып, голоценде аяктаган. Бул муз каптоодо тектоникалык кыймылдын күчөшү менен климаттын жалпы сууктанышынын себебинен башталган. А.В. Шинитниковдун маалыматтары боюнча, соңку плейстоцендеги акыркы муз каптоо азыркы мезгилден болжол менен 13-13,5 миң жыл илгери өзүнүн максималдык абалына жеткен.